Президент Садыр Жапаров, ГКНБнын төрагасы, башчысы Камчы Ташиев, биз ак элин сиздерге кайрылуубуздун себеби, эмне себептен силер 275 метр деп Мадумаровду антип кайта кайта бул эмеге кысым кылып атасыңар? Эмне себептен силер Акаевди камабай атасыңар? Акаевди резиденцияга алып келип талтаңдатып, аны чай берем. Акаев, биз эмне, ак селин бул шылдыңдаганыңарбы? Акаев алты баланын башын жеген, Үзөңгү куушту саткан. Эмне үчүн силер Акаевди камабайсыңар да, 275 метрге муну шылтап атасыңар? Биз анын себебин баардык карапайым эл байкап турат. Эртең ратификацияга силер Өзбекстанга тарткан эме боюнча ратификацияга киргизишиңер керек. Ошон үчүн ал жерде Мадумаров, биз Мадумаровдун окко тикенек болуп турганы силерге жаман болуп атат. Мадумаров аркылуу биз парламентте көп эмелерди билип атабыз. Давайте, колуңарды тарткыла Мадумаровдон, Мадумаровго тийишпегиле, антип элдин кыжыгын келтирбегиле, акшылыктардын кыжыгын келтирбегиле. Силерге журт башчы дейт силерди, адилеттүү болгула. Эртең адилеттүүлүк менен, кудай кааласа, ишиңер оңолот. Адилетсиз кылсаңар, карапайым эл карап турбайт. Биз тикебизден тик турабыз Мадумаров үчүн.